Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Мен сиздерге таланттуу адамдарды тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн сиздер менен тааныштырчу дагы бир таланттуу кызыбыз Мээрим аттуу айым болмокчу. Маматова Мээрим Саттаркуловна 1990-жылы 27-январда Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Кенжекул айылында Калматовдордун үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келген. Мектеп убагында «Билим нуру» китебине, гезиттерге чыгармалары жарык көргөн. Азыркы күндө үч баланын бактылуу энеси. Ютубтагы «Фантазия Kg» каналынын негиздөөчүсү. Ал жактан сиздер түрдүү тамак аш рецепттерин поэзия кайрыктары менен бирге уга аласыздар. Жаңы чыгармалары да толугу менен каналга жүктөлүп турат. Анда эмесе Мээримдин калеминен жаралган ыр саптарга көңүлүбүздү буралы. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, видео жакса, жакты белгисин басып, комментарийге ой пикир калтырып, колдоп коюшуңуздарды суранам. Кыргыз жери кымбат менин жанымдан. Мага койсо, чыкпайт элем жарым карыш жаныңдан. Киндик каным төгүлгөн бул мекенди коргой албай кейип турат кабыргам. Ата бабам жандан кечип берген бизге бул жерди. Ушул күндө канчалаган душман кирип тепседи. Неге мынча алсыз жана кенебеген жандарбыз? Какшып айтсам, зарлап айтсам, үнүм неге жетпеди? Биз кыргызбыз, кыргыз элим канча тарых улаган. Манас ата тукумубуз күчтүү журтту кураган. Бир карыш жерин эмес, топурагын бербеген Алайдын ханышасы энебиз бар Курманжан. Унуттуңбу, алар неге азап кордук көргөнүн? Угуп коюп көз кырыңды салып кетип бөлбөгүн. Ар жыл сайын канчалаган кыргызымдын жигити чек арада жерди муштап бекеринен өлбөсүн. Карапайым ал жигиттер кетти, ушту асманга. Аттиң арман, өзгөрүү жок чек арада, мыйзамда. Ата бабам билек кылып берген бейиш жергемди кемитпестен узаталы келечеги кең муундарга.